Бронхит аябай кармады. Анан мурда бронхитим бар эле, мен уколсуз эч аябай эмесмин. Сразу укол албай эле ошо медитацияны жасай бердим, көрөйүн, кандай жакшы болот окшойт деп. Жасай бердим, жасай бердим. Бирок да кызым айтты: «Укол алып келейин, мама, кой, болбойт, аябай жаман болуп атат». «Койчу, кызым, уколду кое турсаң, көрөлү», — деп. Андан кийин эле июндун 10унда эле мен уже жок болду, бирок укмуш какырык чыкты, аябай чыкты, таң калдым. Менде да бронхит. Платный медитациядан катыштыңыз беле? Иә, медитацияны жасадым. Платный, э? Платный эмес, жөн эле. А, бесплатный деле? Бесплатный эле жасап. Анан эле сонун болуп калдым да. А бутума болсо таяк менен басчумун. Бутум таяк менен басып, бүктөлүп мынтип отура алчу эмесмин да, полный суна алчу эмесмин. Азыр сунам, бүктөйм, таягы жок басып жүрөм. Мен да бронхит бар эми. Дары ичпей калдым, мен 68демин. О, молодец. Анан сабакка кийинкиде, кийин орозо айын, быйыл орозодо кошулдум 1000 сомдук сабакка. Андан кийин жана тарамышка кошулдум, акча төлөп, телеграммага да. Мен эң арзан психологмун, көрдүңүзбү, сабактар 1000 сомдон эле. Ыраазымын, балам, аябай ыраазымын. Өмүрүң узун болсун, ушул элдин эмесине аябай ыраазычылык. Рахмат, апа. Мен мореки бостердин агында ретритке бардым да, 200 доллар алчу. 200 доллар бул жерде 3000, 8000 эсеси деньги, что ли, мындай айтканда. Өзүбүздүн ден соолугубузга аябай. Өмүрбек, рахмат, балам. Болуптур, апа. Давай. Өмүрбек, суроо берели.